Өлкөдө бир сутка аралыгында коронавирустун 450 жаңы учуру катталды. Бул тууралуу саламаттыкты сактоо министрлигинин коомдук саламаттык башкармалыгынын жетекчиси Айнура Акматова брифинг учурунда билдирди. Катталгандардын 229-у Бишкек шаарында болсо, Чүй областында 84, Ош аймагында 55, Жалал-Абадта 47, Баткенде 10, Ысык Көл областында 13, Нарында 11, ал эми Таласта 1 учур. Муну менен жаңы типтеги вируска кабылгандардын саны 8141 жетти. Тилекке каршы бир суткада COVID-19 7 бейтап каза тапты. Алар Бишкектеги Кыргыз-Түрк ооруканасынан 1 бейтап, Ош областтар аралык ооруканасынан 2 бейтап, Ысык Көл, Жалал-Абад, Талас областык ооруканаларынан 1 бейтап жана Жайыл аймактык ооруканасынан 1 бейтап. Каза тапкандар арасында 2 медицина кызматкери бар. Бири Ош шаарында мамлекеттик санитардык эпидемиологиялык көзөмөл борборунун кызматкери болсо, экинчиси Ысык Көл областык ооруканасынын балдар бөлүмүнүн башчысы, педиатр болгон. Ак халатчандар 61 жана 62 жашта болушкан. Муну менен жаңы типтеги вирустан көз жумгандардын жалпы саны 99 адамга жетти. Бир сотка ичинде коронавирус жуктуруп алган медициналык кызматкерлердин саны 78 кишини түздү. Жалпысынан республика боюнча COVID-19 диагнозу менен медициналык кызматкерлер арасында 1225 учур катталды. Алардын ичинен бир суткада 12 медициналык кызматкер ооруканалардан айыгып чыгарылды. Жалпысынан республика боюнча бүгүнкү күндө 515 медициналык кызматкер ооруканалардан айыгып чыгарылды. Жалпы катталган учурлардын арасынан карасак 4183 аял адам, 3958 эркек адам. Ал эми жаңы катталган учурлардын ичинде 232 аял, 218 эркек. Ооруканада COVID-19 менен дарыланып жаткан бейтаптардын абалына токтолуп кетсек, бүгүнкү күндө бейтаптардын саны 602. Алардын ичинен оор абалда 98, жандандыруу бөлүмдөрүндө дарыланып жаткандардын саны 21, орточо оор абалда 324, канааттандыраарлык абалда 180, үйдө дарыланып жаткандардын саны 4524, чыгарылгандардын саны 2916, каза болгондордун саны 99. Бир сутка ичинде пневмониядан 29 адам каза тапты. Алардын ичинен 10 адам республика боюнча болсо, Бишкекте 19 адам. Март айынан бери жалпы каза тапкандардын саны 224 адамды түздү. Ал арада Бишкектеги травматология жана ортопедия илим изилдөө борборунун жетекчиси Сабырбек Жумабеков кече видео кайрылуу жасап, анда Кыргызстанда акыркы күндөрү кескин көбөйүп кеткен пневмонияны жугуштуу COVID-19 вирусу козгоп жатканын билдирди. Дарыгер пневмония менен коронавирусту өзүнчө бөлүп кароо жаңылыштык экенин белгиледи. Ал мындай пикирлер менен өзүн өзү алдабоого элди чакырып, кандайдыр бир симптомдор болсо дароо дарыланууну баштоо зарылдыгын белгиледи. Себеби коронавирус организмдеги бир катар бактерияларды козгоп, алар менен кошо өпкөгө барып пневмонияны жаратып жатат, дейт ак халатчан. Дене табын убактылуу түшүрүп, бактерияга каршы дарыларды бербей 2-3 күндөп рентген томографияны күтүп убакыттан уттуруп жатабыз, деди Бишкектеги травматология жана ортопедия илим изилдөө борборунун жетекчиси Сабырбек Жумабеков. Күндө ушул коронавирустун күчөп атканында элдин арасында мындай бир эки ача ойлор пайда болуп атат да. Мен муну менен дагы силер менен бөлүшкүм келип атат. Урматтуу кыргызстандыктар, бул COVID-19 өзүнчө коронавирус, а жана эки жагынан алган, бир жагынан алган пневмония бул өзүнчө бир оору. Кээ бирлер айтат, менде COVID жок, менде жанымда жугуштуу оору жок, кудай сактасын, менде только пневмония бар, деп бул өзүбүздү өзүбүз алдаганга барабар болуп атат. Себеп дегенде бул ошо Кытайдан биринчи күндөн чыккан күндөн баштап эле мунун баары далилденген. Өпкөдөгү пневмония бул бирден бир эле мунун причинасы, бир эле мунун себеби бул COVID-19. Биз өзүбүздү алдабашыбыз керек. Бул COVID-19, бул жугуштуу оору ушул жанагы бактерия менен кошо тандем болуп барып өпкөгө пневмонияны жаратып атат. Бул жагынан биз эч кандай мындай бир башка бир жаңылыштуу сөздөрдү айтпашыбыз керек.
Жогорку кеңештин мурдагы төрагасы Чыныбай Турсунбеков пневмониядан улам дүйнөдөн кайтты. Маалыматты жогорку кеңештен тастыкташты. Парламентарий буга чейин өкөпкөсү кагынып Бишкектеги улуттук госпиталда дарыланып жаткан. Акыркы күндөрдө анын абалы оор экени жана жасалма дем алдыруу аппаратынын көмөгү менен дем алып жатканы айтылган. Бир күн мурда эле жогорку кеңештин басма сөз кызматы эл өкүлүнүн жубайына шилтеме кылуу менен маалымат таратып, анда Чыныбай Турсунбековтун кан басымы, дене табы жана жалпы акыбалы жакшы экенин дарыгерлердин божомолунда ал жасалма дем алдыруучу аспаптан жакын арада чыгып амбулатордук дарыланууга которулушу мүмкүн экенин кабарлаган. Ага пневмония деген диагноз коюлуп, бирок коронавируска тапшырган анализи таза чыкканы белгиленген. Чыныбай Турсунбеков 1960 жылы Нарын областынын Жанбулак айылында туулган. Ал таланттуу акын, илимпоз жана ишкер болгон. НТС телеканалынын жамааты коомдук ишбер Чыныбай Турсунбековтун үй бүлөсүнө жана жакындарына терең кайгыруу менен көңүл айтат. Коронавирус пандемиясы башталгандан бери дүйнөнүн 60-тан ашуун өлкөсүндө чыга албай калган 21 миңге чукул адам авиациялык жана жер үстүндөгү транспорт менен Кыргызстанга алып келинди. Бул тууралуу Тышкы иштер министрлигинен кабарлашты. Көбүнө Россиядан кыргызстандыктар ташылган. Аларды кайтаруу үчүн 20 марттан 5 июлга чейинки аралыкта түрдүү аба компаниялардын учактары менен 58 ирет чартердик каттам уюштурулган. Бул каттамдар менен Москва, Санкт-Петербург, Новосибирск жана Екатеринбург шаарларынан кыргызстандыктар Бишкекке жана Ошко жеткирилген. Андан тышкары Орусиянын Оренбург жана Самара областарынан 52 автобус менен Казакстан аркылуу дээрлик 1,5 000 кыргызстандык жаран мекенине кайтарылган. Жалпысынан пандемия башталгандан берки убакта Россиядан Кыргызстанга 15 миңден ашуун кыргызстандыктар жеткирилген. Тышкы иштер министрлигинин жетекчилиги чет өлкөдөгү кыргыз диаспораларына активдүү кыргызстандыктарга ыраазычылык билдирип, дал ушундай оор кырдаалда бир топ көмөк көрсөтүп жатканын билдиришти. Коронавирус инфекциясынын жайылуусуна байланыштуу Казакстан Республикасына чет өлкөлүк жарандардын кирүүсүнө катуу чектөөлөр киргизилген. Муну дагы бир жолу эске салып кетер элем. Ошондуктан Россия Федерациясынын аймагында жүргөн кыргыз республикасынын жарандарын Россия Казакстан чек арасына барбоого көптөн көп чакырып кетет элек. Көрүлүп жаткан чараларга карабастан мекенибизге кайтууну каалаган жарандарыбыздын саны дагы эле арбын болууда. 6 июлга карата биздеги маалымат боюнча дүйнөнүн 57 өлкөсүнүн 7812 жараныбыз Кыргызстанга кайтууга көмөк көрсөтүү үчүн чет өлкөдөгү мекемелерибизге кайрылышкан болчу. Биз алар менен албетте ар дайым байланыштабыз жана аларга ар тараптуу колдоо жана көмөк көрсөтүүгө даярбыз жана бул ишибизди дагы мындан ары тыгыз уланта бермекчибиз. Ошону менен бирге республикадагы курч эпидемиологиялык кырдаалга жана саламаттык сактоо уюмдары менен адистерине, медиктерге ушул күндөр өтө чоң күч келип жаткандыгына көңүл буруп кетким келет. Буга баарыңыздар эми жакшы күбө болуп жатасыздар. Биз өлкөбүздүн коопсуздугу жана жарандарыбыздын бакубаттуулугу тууралуу ойлонушубуз керек. Ушуга байланыштуу Кыргыз Республикасынын чет өлкөлөрдөгү жарандарын абал турукташканга чейин өз орундарында калып турууга чакырып кетебиз. Сунуштамаларды, санитардык эрежелерди, карантин режимин жана жергиликтүү бийликтин талаптарын так сактоо жана так кармануу зарыл. Кыргызстандын Екатеринбургтагы консулдугу жана Урал аймагындагы кыргызстандык диаспоралар, активисттер 4300 долларлык медициналык жабдуу берип жиберишти. Алардын арасында кычкылтек концентраторлору, глюкометр, пульсометр жана коргоонуучу каражаттар бар. Бул медициналык жабдуулар бүгүн Екатеринбург-Бишкек багытындагы чартердик каттам менен алып келинди. Ушул эле учак менен 218 кыргызстандык да келди, арасында балдар бар. Келгендер тиешелүү алгоритмге ылайык медициналык текшерүүдөн өтүү үчүн обсервацияга алынат. Эске салсак, 2 күн мурда эле Москва-Бишкек каттамы менен Россияда иштеп жүргөн дарыгерлер ыктыярдуу иштеп берүү үчүн Кыргызстанга келишкен. Аларда активисттер чогултуп берген медициналык жабдууларды ала келишкен. Баткен областынын Сүлүктү шаарындагы жер көчкүнү тазалоо иштери улантылып жатат. Бул тууралуу өзгөчө кырдаалдар министрлигинин маалымат кызматынан кабарлады. Эске салсак, кечээ кечке жуук алтылар чамасында автоунаа каттаган чоң жолдун кызыл бел тилкесинде болжол менен 1000 метр куб жер сүрүлүп, жолду бөгөп калган. Бактыга жараша жаратылыш кырсыгынан эч ким жабыркаган эмес. Жолду тазалоо үчүн бир жүктөгүч 2 самосвал тартылып, трасса бир тараптуу убактылуу ачылган болчу.
Thank you.